Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба, кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган сүт багытындагы эчкилер сатылат, достор. Бүгүн 28-январь 2026-жыл. Экранда ээсинин номери болот, чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот, доставкаларын уюштуруп берет. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, туугандар. Мына сүт багытында эки эчки сатууга чыкты. Адрести айта кетсек, Сокулукта. Мына сүткө дегендер, бирөөсү сүткө, бирөөсү бооз. Ал деле сүт багытында направление, туугандар. Жакшы эчкилер, сүттүү. Адрес Сокулукта, туугандар. Жети областка доставкалар бар, доставкаларды уюштуруп беребиз, туугандар. Могу биринчисине келсек, бул тууган, тууганына бир ай болду. Азыр данный время эки плюс сүт берет, экиден ашыгыраак, эки деп коелучу, туугандар, 2 литр сүт берсинчи, экиден ашыгыраак негизи. Бирди тууган, тишин да ачып салып тартып көрөбүз, туугандар. Породасына келсек, бул заленский, сүткө. Мына, туугандар, желине бир кунажындын сүтүн берет. Мына, туугандар, жоош, ден соолугу мыкты. Мына, туугандар, сүт экөө тең иштейт, жоош аябай. Мына номер бир, бирди тууган, жакшы, жоош, сүт багытында. Сүтүндө жыт быт жок, таза. Баасы 33 000. Доставка жолдору бар, туугандар. Мына эки плюс, туугандар, сүт. Могу экинчиси, бул туйун деп калган, бир 15-20 күндө туйт. Бунда порода, бул жаңы ачмай тууган эмес мурда, могу биринчи туупту, бирок сүттүү эчкинин балдары булар. Ошо 2 литр, 3 литр берип жүргөн эчкилердин балдары. Жакшы теке коюлган буга. Өзү породасы битал, баягы кымбат текеден коюлган. Мына желин салып койгон, уже желин чозуп койгон. Мына, туугандар, пока эшикте жүрүп, жүндөрү бир аз өсүп кеткен, негизи таза. Мына ага да жетпейт окшойт, бул бир 10 күндү тегерегинде туйт, туйун туйун деп калыптыр. Мына, туугандар, желин салып койгон. Мына арттары кызарып.